Учурларда, урматтуу мекендешим, ат мингенди келип достору досторунан сурайт экен да: «Э, досум, ат минген кандай? Ат мингенди көрдүң, ушул жакшы, сонун экен, кандай экен, кандай кылыш керек, үзөңгүсү кандай, ээри кандай токулат?» Башка башка бүт сурачу да. Ат мингенди эми кагазга ороп туруп айтып атам, копол мааниде эмес, кагазга ороп туруп айтып атам. Бүгүн келет, баардыгы өзү билип алган да. Мурда достору сурайт эле ат мингенди, бирок бүгүнкү учурда өтө өкүнүчтүү, бири биринен сурабайт. Баягы айтыш үчүн көптөгөн кызматын кылат эле, бүгүнчү эч нерсе жок, баардыгы өзү билип алды. О, Гугл Шейх көп нерсени үйрөтүп коюп атат жаштарга. Ошондуктан да телефонго маани бер деп атам. Балаң эмнени көрүп атат, кыздарың эмнени көрүп атат, эмне кылып атат телефондо? Бүгүн ушундай заманга жеттик, бир телефон алдында болсо болду, күнөөнүн баардыгы эшигиңин астыга келет да. Ушунчалык даражага жетип калдык, шайтан дагы кыжаалат боло турган доорго келдик да. Шайтан сизди Гуглуңузду каяктан билсин? Шайтан сизди Тиктогуңузду каяктан билсин? Шайтан: «Э, жүр, мынандай арам иш бар, о, көл жакта», — деп айтып атса, 10 километр узактагын айтып атса, бул майда Гуглда бар жок чыгат деп туруп жазып көрсөтүп коюп атат. Шайтан да оозун ачып коюп атат да. Урматтуу мекендештерим, ойлонушубуз керек, ойгонушубуз керек бул маселелерде.